Ассалому алейкум, жамаат, жакшысыздарбы? Мына жаңы опалубкабыз буюрса арендага кетип атат, иншалла. Бул опалубкабыз 9 тонналык. Өткөндө чыгарганбыз видео, мечит, медреселерге бекер депчи. Анча мынча туугандар ойлоп калышы мүмкүн, орозо айында гана бул депчи. Орозо айында скидка бар, бирок мечит, медреселерге бекер, дайым бекер. Бирок үйдөн алып кетсе, анан паспорт, залог алабыз. Ошол куюла турган жерге, мечит, кайсы медресеге, ооруканагабы, просто ошол видеосун тартып бизге жөнөтүп коюшун суранабыз. Паспорт, залог бирок сөзсүз алып калабыз. Анан эгерде бирок бекер үйдөн алып кетсе, бирок машина менен алып барып установка кылып бере турган болсок, ол платный. Бирок себеби убактыбыз кетет, ого кыйлачы, сезондо биз бошобой калабыз. Ошого мечит, медреселерге алып барып установка кылышыбыз, бирок эме, акчасын алабыз, доставкасын кошупчу. Ошого бирок үйдөн алып кетип куйсаңыздар, көбүнчө жамаат болуп куюлат. Ошол кызматка даярбыз буюрса, 24/7 дейт го, иншалла. Ошо 0776 92 00 27 номерине кайрыла бересиздер аренда боюнча.